Вақтыбыз сағын бүтіп қалды. Ақырқы аятты айтып бүтірелі. Ниса сүресінің 139 аятында Құдай Таала айтады: "Аллазина яттахизуна кафирина аулия мин дунил муъминина аябтагуна индахумул иссата фа иннал иссата лиллахи жамиа." Ушундай бир инсандар дейт, капырларды өздөрүнө дос тутуп, момундарды таштап койгон инсандар дейт, ошол капырлардан изаттуулукту, урмат-сыйды күтүшөбү дейт. Албетте изаттуулуктун, урмат-сыйдын бүт баары лиллахи жамия, Алла үчүн гана дейт. Тилекке каршы сиз менен биз момун мусулман бир туугандарыбыз бүткүл жерде карасак ынтымагыбыз жок. Жарымыз батышка дос болсок, жарымыз чыгышка дос болуп алып, бир тууган мусулман мамлекеттер чегарасын жаап башка кылып бири-бирибизге душмандашып жүрсөк, Алла Таала эмне дейт? Момун мусулмандар иннамал муъминуна ихва дейт. Момун мусулмандар бир тууган болушубуз керек экен. Ашиддау алал куффар рухмау байнахум дейт. Капырларга ушунчалык бекем турган, рухмау байнахум, өзүнүн ичинде ушунчалык рахмат менен, мээримдүүлүк менен мамиле кылган момундар Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламды чындап беришкен инсандар ушулар дейт. Ошондуктан сиз менен биз ушул Кыргызстаныбыздын ичинде кала берсе ушул кошуна мамлекеттер менен жалпы үммөт бир туугандай болуп жашоого баарыбыз ниет кылышыбыз керек. Эч качан бөлүнүп жарылбайлы. Ахиру давана алхамдулиллахи роббил аламин. Амин.